мен өтіп бүткөндөн кийин тынч эле отурса жакшы болот эле. Бирок баягыдай таасир бере албай, баягыдай эми ошол мамлекетте болуп аткан процесстерге мындайча айтканда четке калгансып, аралашып, ошого бүгүнкү күндө дагы мындайча айтканда өзүнүн жеке позициясын, эгоисттик көз карашын дагы бизге таңуулап атканын көрүп атабыз. Канат Исаевдин айтканын, Талант Маматовдун айтканын толугу менен кабыл алам жана айткандарына ишенип, мындай ынанам. Бирок Өмүркулов Исанын чыкканын мен туура эмес деп эсептейм. Анткени ушул жерде Текебаев, Атамбаев болуп турганда жоопко тарталы, узурпация кылды, кылмыш кылды. Парламент сынбасын, элита сынбасын, эл сынбасын, конституция сынбасын деп атканда Иса Өмүркулов чыгып ушул жерден эмне деп айтып атасың? Ал деген биздин улуу татасы деген киши бүгүн чыгып башка 180 градуска бурулуп башкача сүйлөп атат. Мен Атамбаевди коргогон жокмун. Сөздү мындай бурмалабагыла, урматтуу мындай депутаттар. Мен болгону Иса Өмүркуловдун чыгып айтканы туура эмес деп атам. Бүгүнкү күндөгү саясаттагы эки жүздүүлүктүн мындай принциптери ушундан бузулуп атат да. Жок дегенде унчукпай отурбайбы бүгүн? Ал эми Канат менен Таланттын айтканына мен толугу менен кошулам. Эгерде экс-президент жумуштан кеткенден кийин, мөөнөтү бүткөндөн кийин унчукпай өзүнүн жумушун жасаганда Роза Исаковна кошуп, эч ким унчукпайт эле. Экс-президент жөн жата албай, мамлекетти дүрбөлөңгө салып, 3-чү революция кылган атат. Ошон үчүн айтып атабыз. Убагында айтпадыңар дебегиле. Убагында деле айтканбыз. Он не прогнали, он готовил Сооронбая, он доверил Сооронбаю страну. И сегодня вот такие смелые вы стоите и хаете, собрали весь хайп с базара, и вот тут все гоните. Я поэтому что хочу сказать. Закон, сказали, закона уже нет, который охраняет неприкосновенность Атамбаева. Но есть народ. И сегодня, я уверена, он все сканирует. Кто сегодня выступал, кто выступает. Народ сегодня хорошо все видит и все знает. Я единственное хочу призвать, уважаемые Турага, в истории вы сегодня пишете нарицательные страницы. И то, что вы перечислили, как сегодня идут суды, как сегодня Генеральная прокуратура работает, ГКНБ, мы видим, что еще больше увеличились нарушения, еще больше. Станьте лучше, чем Атамбаев. Что вы к нему привязались и не можете никак из политарены его убрать? Потому что вы все боитесь его принципиальности. А то, что он выступал на форуме, это реакция. Его вынудили уже защищать себя и свою партию. А те предатели, которые сегодня предают до сих пор его, вы же многие были в друзьях. Вы тоже ответите перед народом и законом. Наша коллега Ирина Карамушкина, хочу ей ответить. Я поддерживаю вас как женщину и уважаю. Но в том плане, что вы защищаете того человека, который узурпировал власть, который занимался политическими гонениями, который покровительствовал коррупционных проектах. Я не могу вас поддержать. Почему вы тогда не говорили Атамбаеву? Почему вы сейчас не спросите, откуда он стал мультимиллионером? Тогда вы ответьте нам. Вы говорите о судах. Далеко ходить не надо. Здесь за спиной у нас сидит бывший судья Курманкул Зулушев. Почему вы у него не спросите, как по нашему делу выносилось решение? Албетте, ар бир адам чыгып сүйлөөгө укугубуз бар. Бирок мен абдан мага ыңгайсыз, себеби дегенде ушул 6 жыл мамлекетти башкарганда бир гана Атамбаев жалгыз иштеген эмес. Атамбаевдин башкаруусунда азыр ортого чыгып сүйлөбөгөндөр, ушул палатада отургандардын бардыгыбыз бийликте турганбыз. Аны моюнга алышыбыз керек. Ошол убакта кандай коррупциялык схема болобу, ошол убакта кандай мыйзам бузуулар болобу, ошону бардыгыбыз чогуу аткарганбыз. Себеби дегенде ошо бийликте турган убакта, ошол убакта эмне үчүн ушундай нерсени көтөрүп айткан эмеспиз? Азыр эми бийликте түшкөндөн кийин ошол убакта мына азыр элдин баары билип турат, коомчулук көрүп турат. Атамбаевдин төбөлөгүндөгү адамдар азыр бүгүнкү күнү башкача сүйлөп атат. Ошол убакта Атамбаевди төрөктүп алып бизди жолотпой аткандар азыр башкача сүйлөп атат. Бул мырза адамдарга такыр жарышпайт. Мындай кылганча, мен ошондуктан айткым келет. Эгерде биз Атамбаевдин убагында мыйзам бузулган болчу болсо, коррупциялык ишмерлик кеткен болчу болсо, анда биз ушул палатада отуруп,
бардығыз депутат болып, комитеттен шешім қабыл алып бергенбіз, жогорку кеңештен мыйзам кабыл алып бергенбіз, ошого кол көтөргөнбүз, анда бардығыз бирдей жооп беришибиз керек. Эмне үчүн жоопкерчиликти бир адам тартыш керек? Бардығы бирдей тартыш керек. Ошондон мен айткым келет, давайте ортого келип алып бир адам кайча калагандын кереги жок. Жаткан адам тепкилегендиктен бардығыз чындап жигитчилик болчу, бардық мыйзамды бирдей тарталы. Берде чимкириктер жок. Какырыктар жок. Кыргыз элинин элиталары отурабыз. Саясий элиталар отурат. Ошон үчүн сөздү абайлап сүйлөш керек. Чоң рахмат.